Ассалам алейкум, урматтуу достор! Кара Кош шаарынан, Геология районунан, Жакыпова көчөсүндө, Геология деп коет, ошонун үстүңкү тарабында эки панельный үй бар, 89, 91. Бул 105-сериядагы үй, бетон үй. Ошонун биринчи этажында үч бөлмөлүү квартира сатылып атат. Азыр ичин көргөзөлү. Балкону бар, көбүнчө биринчи этажда балкон жок болот. Бисмилля. Киргенде бул жер туалет, бул жери кухня, оң тарабы. Анан биягы чоң кенен зал. Балкон эмес экен, биякта лоджия экен, кенен, балкону дагы кенен. Анан бул тарабында санузел, бул тарабы бир спальня бар, ичинде азыр оокаттар бар экен. Анан бул жеринде дагы бир спальный. Ушул үч бөлмөлүү квартира сатылып атат. Бул панель үйдө, 105-серияда, үч комнат кенен болот. Ошондуктан кызыккандар болсо, төмөндөгү номерге байланышып, кожоюн менен сүйлөшкүлө. Баасы келишимдүү. Геологиядагы панельный үйдө үч комнат, биринчи этажда ушул квартира сатылып атат.